урматтуу угарман эгерде сиз биздин баракчада алгачкы жолу болуп жаткан болсоңуз анда биздин баракчага катталып коңгуроо белгисин жандырып кетүүнү унутпаңыз ал анткени мындан ары сиздер үчүн кызыктуу болгон аудио китептерди улам чыгарып турмакчыбыз саадатбек мырзакул уулу кара пояз же жоголгон казына баяны уландысы көрүстөндөгү чатак мурунку заман чейдин арасында чыдап олтура албай улук бек кайрадан ары жактагы күмбөздүн үстүнө көтөрүлүп чыкты бул жерден бардыгы көрүнүп турчу эми эмне болор экен деп чыдамсыздана акырын башын чыгарып акмалап отурду алтын азгырыгы дос адамдарды да бири бирине душман кыларын улук бек эң жакшы түшүнүп калган болчу ошо себептен мындай ызы чуудан жүрөгү калып эрте эле оолак болуп кетүүгө ашыккан ат үстүндө турушкан каракчылар аттарынан түшө калышып кичинекей тешикке үймөлөктөй калышты бүттү баары бүттү ушунча байлыктын баары эми талаага кетмей болду о жараткан кудайым жардам бере көр улукбек көзүнүн жашын көлдөтө асманга карай кудайга жалынып жатты бир жерге үймөлөктөшкөн каракчылар жанталаша кылычтары менен алиги тешикчени кеңейте башташты көп өтпөй эле алар өз ара ызы чуу түшүшө оюкчадан кымбат баалуу нерселерди алып чыгып ач көздүк менен кубаныша кармалап жатышқандары бер жактан кадимкидей көрініп турду олықбек мылтығын оқтап бардығын бирден теріп атып таштағысы келіп келип чыйпыйы шығып атты бірок жалгыз эч нәрсе колунан келбейт болчу чуркап барып тегелерге қосылып өзінің үлүшүн алгысы келді бірок тегелер муну тоготпой атып да та ташташмак үмөлөктөшүп жаткан каракчыларды мээлеп бирде мылтығын ыргытып жиберип башын ургулап асманга қарап құдайға жалынып озондоп жатты о құдайым! ақыры ушул күнді көрмік белем ушунча мезгилден бери үмүт тилегимдин баары бир эле күндүн ичинде таш каап ойрон болобу аңгыча тарс эткен мылтыктын үнүн угуп чочулай ордунан кандай жатып бай байкабай қалды. те төмөн жактагы алиги төбесі түшкөн көрдүн жанында үймөлөктөшкөн қарақчылар жерде чачылган алтындарды талашып бири бирин атышып кылыч менен чабышып мурункудан да катуу өздөрүнчө дүрбөлөң түшүп атышыптыр экөөнүн денелері жерде кыймылсыз жатат Сияғы тігілер атып ташташса керек алтын азғырғына беріліп кеткен каракчылар улукбектин алардан бөлініп кеткенін байкабай да ойда қалышқандай, екі жағат жаат болуп чабышып жатыштыбы же ар кимиси туш келди эле бири бирин өлтүрүп атыштыбы аңдып байкап тұрған улукбек эч нәрсе түшін албай жатты бир кезде дагы экөөсү кылыч менен шылы чабылып жерге томыланып түшүштү да кыймылсыз жатып қалышты бири біріне мылтық кезешкен екі гана қалды. Екі өтең бири біріне мылтық кезешіп, көпкө чейин мээлеп былк этпей турушту аңгыча көр ичинен тарс эткен мылтыктын үнү чыгып жерге құлашты. мындай күтүлбөгөндүккө улук жүзіне жылмайу пайда болуп құдайға қайра-қайра жалына жаңыдан эле күмбүздөн түшөйүн деп келатканда көрдөн сойлап шығып келаткан дағы бір кишини көрді. ордунан туруп жакшылап қараса, өзүнүн жол башчысы ибрагим экен каракчылардын ичинен жападан жалгыз ушул калган болчу улукбек мылтыгын дароо октой коюп аны чекеге туштап мээлей баштады ибрагим оозу ачып турган көрдүн жанында өлүп жаткандардын баарын карап чыкты алардын арасында негизги адамдын жок экендигин көрүп дароо айланасына көз жүгүрттү ошол мезгилде тарс эткен үн чыгып колундагы мылтыгы ыргып кетти да оң ийнин баса чөгөлөй олтура кетти экинчи жолу атылган ок аны көмкөрөсүнөн кулатты иштин баары бүттү дегендей улукбек шашпай өзүн далай ирет өлүмдөн алып калган эски күмбөздөн акырын бычак менен сайгылап өзү жасап койгон тепкичтери менен төмөн карай түштү эч ким жокпу дегендей айланасына бир сыйра көз жүгүртүп алды анан мылтыгын октоп алып алиги өлүп жаткандардын арасына басып келди ибрагим али тирүү экен кызыл ала канга боело оор дем алып акырын башын көтөрө улукбекке карады каршылык көрсөткөнгө мүмкүнчүлүгү жок алсыз болчу денесинен сызылып кара кочкул кан агып жатты баягы улук бекти шылдыңдап теңине албай кемсинтип жүргөн ибрагим жок күшүлдөп бышылдап араң дем ала аянычтуу өзүнүн маңдайында турган жигитти карады айтчы улукбек мынча байлыкты эмне кыласың мунун бештен бир бөлүгү эле сага өмүр бою кенен кесир жетет а түгүл небере чөбөрөлөрүңө чейин барат эгерде жанымды аман калтырып мени менен шыралгалаш болсоң сага көп жардамым тиет мен сени дайыма колдоп жүрөм көрөсүң экөөбүздө сонун жашоо болот мен сага сөз берем ата көрбө бул мезгилде улукбек мылтыгын акырын өйдө карай көтөрүп келип ибрагимдин эки көзүнүн ортосуна чекесине такап калган эле баатыр жан соога жанымды кой жанымды аман кой улукбек аны жалдырата тектеткен бойынша, ақырын машаны басып койду эле тарс еткенін шығып тегел чалқасынан кетті. бирет бұшымдың аралығында ушунча киши қаза олып, бардығының өлігі ар қайсы жерде сулап жатты ажал қоштығын алтындардын қарғышасын, далай башынан қалған қалған улукбек ушундай болорун алдын ала жүрегі сезген мындай күтүлбөгөн эбегейсиз зор байлыққа тегелер жаңыдан эле ызы чуу башташканда ошол себептен өз жанын сактай тигилерге билинбей качып кеткен болчу эми анын алдында эки максат турду биринчиден кандай да болсо ар кайсы жерде кызылалаа болуп жаткан өлүктөрдү эч жигин билгизбей бир жерге көмүү экинчиден казанбага көмүлүп калган көрдүн оозун кайра эч жигин билгизбей мурунку калыбындагыдай кылып жаап жашыруу өлүктөрдү кайсыл жакка көмсөм деп көпкө ойлонуп турду бул күмбөздөрдөн те обочодо жаткан артынан кууп келип кармаганда өзү бычак менен колтукка сайып өлтүргөн кокон хандыгынын желдетин кошуп санаганда туптуура он киши экен ой тообо заматта ушунча киши өлүп кетип өзүм аман калдымбы кудайыма миң мертебе ыраазымын ал асманды карай кудайга жалынып жалбыра оомийн деп батасын берген соң ар кайсы жерде сулап жаткан өлүктөрдү бир жерге тизе баштады анан буларды эмне кылсам деп бир аз ойлонуп турду да оюна бир нерсе кылт эте түштү өлүктөрдү алтындар менен кошо көмүп таштабаймынбы бул көргө арбактары көр талашып аны менен кошо алтындарды кайтарып жата беришсин улук бек ордунан шашпай туруп өлүктөрдү чекесинен буттарынан кармап сүйрөй киши батчу тешиктин ичине сойлотуп жатты өлүктөр көргө батпай кеткендиктен өзү ичине сойлоп кирип биринин үстүнө бирин жаткырып калгандарын болсо бурчта үйүлүп жаткан байлыктын үстүнө көрсөтпөй көмүп салды эми сырттан бул көргө баш баккан адамдар болсо шыкалашып жаткан өлүктөрдөн башка эч нерсени байкабайт болчу олукбек сыртка чыгып чекесиндеги терин сүртө ары жакка олтура кетти өлгөндөрдүн бардыгынын тең мылтык кылыч шамшар сыяктуу куралдарын өзүнчө чогултуп үйүп таштаган болчу көрдүн оозун шашпай эч жигин билгизбей бекитип чыкты етегіне топырақ толтырып келіп жаңы эле білдірбей билдирбей чачып чыкты анын эски чырпықтарды алып келіп чачып қойды. аябай эле құнт қойып қараған киши болбосо бир қараған кишиге анча байкалбайт эле өлгөн он кишинин құралдарының барын шоғылтып алиги бийик күмбездің ішіне алып келді. анын бурчун терең кылып қазып тұрып өзіне бир мылтық кылыч шамшар тандап алып қалғанын көмүп салды анын үстінде да билгизбей мурунку калыбына күмбөздөн сыртка чыкты емі ер тоқымды ар жерде турган алардын аттарын шоғылтып көздерін курутуу керек болчу эгер бұларды базарға алып барып сата турган болсо дароо эле кармалбак аларды калмактын эски көрүстөндөрүнөн те бир топқа чейин айдап барды да бардыгынын ер тоқымдарын чечип алып ары жақта күргүчтөп агып жаткан суға ыргытып жиберди ээри жок жайдак аттарды болсо туш тушка чачыратып кубалап андан ары өз сапарын улантып жолго түшүп кете берди каякка барарын да билбей башы оогон жакка кетип баратты кайра өзү жалгыз хамзанын үңкүрүнө барганда өзүн да өлтүрүп коюшу мүмкүн болчу азырынча бул каргашалуу жерден алысыраак болуп адегенде мехрибанды табыш керек андан кийинкисин көрө жатармын улукбек өзү менен өзү сүйлөшө бет алды атын үстөккө босто камчылана чаап баратты анын колтугунда көр ичиндеги алтындан тандап алган муштундай болгон алтындын 3 уюткусу бар болчу бул мезгилде кызыл үңкүр сепилинен абдырахман автобачынын желдеттери улукбекти издешип жаңы гана чыгышкан эле дүрбөлөңгө түшкөн казарман азыркы заман көптөн бери сөз кылып жүрүшкөн сакалчандардын жетекчиси жума наманганини каныбек бир жолу да көрө болчу наркоз ат алып өтүү операциясына катышып атканда ошондо аны биринчи жолу көрдү коюу кара каш кара көз коюу кара сакалы бар жашы сырткы келбетине караганда элүүгө чукулдап калган бою жапалдаш жөнөкөй эле киши экен баатырдын атын алыстан ук жанына келсең бир киши дегендей анын тигил сакалчандардан эч айырмасы жоктугуна таң калды каныбек аны аябай далдайган дөө сүрдүү киши катары элестетип жүрчү ал кахарды сыртынан тааныйт экен сыягы мурун анын афган согушчандары окуяларынан укса керек каныбек экөөнү өзүнө чакырып алып бир сыйра аңгемелешип көрдү анын берген суроолорунан сынай караган көз караштарынан кыймыл аракеттеринен башынан далайларды өткөргөн көк жал карышкыр экени билинип турду ошол күнү эле кечке жуук ал өзүнүн кишилеринин баарын чогултту бул бардыгыбызга эле маалым бүгүн түнү жүктөр өтөт бул жерден ал эмне жүк экени баардыгыңарга эле маалым аны кыргызстандын Өзбекстандында салдаттарына да билгизбей алып өтүшүбүз керек Бұл боюнча биз 3 топко бөлүнөбүз биринчи топ тигил өзбек солдаттарынын жолын тороп алардын ар бир кыймыл аракеттерин байкап турат экинчи топ кыргызстандын аймагы аркылуу алып өтүп жаткандыктан казармандагы солдаттарды алаксытып көңүлдөрүн өздөрүнө бурдуруп турат ал эми үчүнчү топ болсо жүктөрдү кайтарып узатышып алып өткөнгө жардам берет мындайча айтканда тиштеринен тырмактарына чейин куралданышкан 50 адам 3 топко бөлүнүштү каныбек менен кахар экинчи топко кошулушту алардын кызматы кыргызстандын казарманындагы солдаттарды ок менен аткылашып өздөрүнө алаксытып туру болчу буга он жетидей адам катышты мылтыкты кыйын таамай аткан 10 чактыдай киши иргелишип тандалып алынды ар бирине түнкүсүн күндүзгүдөй кылып көрсөтө турган алысты жакын кылып көрсөтүүчү дүрбүсү бар алыска атылуучу снайпер мылтыгы берилди булардын башкы милдети казармандагы солдаттарды алыста туруп алып аткылап солдаттардын көңүлдөрүн өздөрүнө алаксытуу болчу ар бир үчөөсүнүн бирөөсүнө алыска атылуучу гранатометтор тапшырылды алар бул жактын жер шарты жайгашкан картаны алып чыгышып өздөрүнүн кишилерин ар кайсы жерге жайгаштыруу үчүн алдын ала даярдыктарды көрө башташты үч топко бөлүнгөндөрдүн ар биринин үчүнчүсүнө мобилдик телефондор берилди үстүндө дүрбүсү бар чет элдик снайпер мылтыгын каныбек ошондо биринчи жолу кармап көрдү күндүзү аябай даярдыктан өтүшүп кимиси кайсыл жерге жайгашат бардык пландар кылдат иштелип чыкты каныбек кошулган топ ок өтпөс бронжилеттерди кийишип мобилдик телефон аркылуу буйрукту күтүп калышты бардыгы алдын ала даярдыкта жүрүп жатты булардын ушунчалык деңгээлде куралданганына каныбек таң калып жатты кайдан алышат болду экен булар мынча куралды мындай куралдар биздин солдаттарда да жок акча доллар болсо баардыгын сатып алса болот экен да буларда америка долларлары бар ошондуктан мыкты куралданышкан карачы чет элдик тургай жада калса биздин автоматтар гранатометтор да жүрөт буларда эмне кылсам биздикилерге бул жөнүндө кабар бе булардын балким биздин солдаттарга мамлекетибизге зыян тийбес болгону бұл жүктөрдү биздин жер аркылуу башка мамлекетке алып өтүп кетишет турбайбы кудай сактасын биздин элибизге жерибизге бұлардың кедергиси тийбей эле койсун анын үстүнө биздин сыноо мөөнөтүбүз али бүтө элек булардын ишенимине биз жакшы кире элекпиз да жума наманганинин кахарды сыртынан болсо да билгени биз үчүн жакшы болду окшойт болбосо тигилер бизге анча ишене албай турушкан каныбек менен кахарды бири бирине жакындаштырып сүйлөшкөнгө тигилер эч мүмкүнчүлүк беришкен жок кыргыз солдаттарынын казарманы те төмөнкү ой жакта жайгашкандыктан бийик тоо башына чыгышкан сакалчандарга алардын ар бир кыймылы алаканга салгандай көрүнүп турду ар бири жетекчисинин дайындалган жерлерине барып жайгашышып буйрукту күтүп калышты бул топтун жетекчиси улам саатын карап мобильдік телефон арқылы кимдир бирөөлөр менен сүйлөшүп жатты Бұлардың биздин солдаттарга зияны тийбесе курмандыктары болбосо екен, каныбек жатып алып ушуларды ойлып жатты карасаң тиги қазармандағы салдаттардың эч нерсе менен жоқ, жок камырабай Егерде эгерде душмандар ақырын келіп караңгыда тымызын кол салышса тим эле тигилерди жөн эле басып алчудай бийик вышкаларда солдаттар туш туш жакка күчтүү прожекторлорун чачырата эч нерсе менен иштери жок жогору жақта жаткан сакалчандардын тобу дээрлик үч сааттан ашык ордылардан былк этпей жатышты анан түнкү саат жақындап қалғанда жетекшісі даярдан даярдангыла дегендей белгі берді сыягы тигил жақтан келаткан жүктөр кыргызстандын чек арасынан өтө башташса керек бардығын күндүзгүдөй кылып көрсөтүүчү снайпер мылтыктар менен төмөн жакты дағы дагы жыйырма мүнөттөй күтүштү бір бир снайпер мылтыкты алып анын дүрбүсү менен төмөн казармандын ичиндеги солдаттарды карап көрдү тим эле күндүзгүдөй кылып көрсөткөнүн көрүп башын чайкады муну менен бул жерге туруп алып эле тигилерди бирден терип атып таштаса болот турбайбы карачы тигилердин ушунчалык деңгээлде жетишкен аңгыча атуу жөнүндө буйрук берилди заматтын ортосунда эртеден бери чымын учса угулчудай болуп турган айлана ызы чууга толуп тарса турс болуп дары түтүн жыттанып кетти те төмөн жакта жаркырап күйүп турган прожекторлордун баары быркырай казарман ичинде тревога болуп солдаттардын ары бери чуркагандары дүрбүдөн алаканга салынгандай көрүнүп турду каныбектин айланасындагылар тынбай үстөккө босток аткылай башташты төмөн жактагы ар кайсы таштарга жашынган солдаттарды тим эле баш көтөртпөй аткылап атышты каныбек ташка далдаланган солдаттарды чочута бир жагынан эскерте дал жанындагы таштарды улам атып коюп турду ташка тийген октордон улам учкун чыгып кайра жок болуп кетүүдө караңгыда төмөн жактагы солдаттардын кайсыл жакты атаарын билишпей туш келди божомолдоп атып атканы кадимкидей билинип жатты ташка чуңкурчаларга жашынган солдаттарды дегеле баштарын көрсөтпөй аткылоо дээрлик төрт сааттан ашык убакытка созулду төмөн жактагы солдаттар туш келди божомолдоп гранатометтор менен аткылай беришти алардын аткылагандары таптакыр бөлөк жакка тийип жарылып жатты таңға таң агара ғана бұлардың жетекшісі ат аткылоону тоқтатқыла деген белгі берді. Сияғы тигил жақтан жүктерді алып өтіп кетті деген хабар келсе керек анан қандайдыр бир белгіні түшүнүшө бардығы ордуларынан атып турушуп жетекчисинин артынан чуркап жөнөштү көз ашып жумганча жашынып тұрған жерлерінен алыстап кетишти баардыгы биринин артынан бири ертіше бір тыным албай жүрүп олтурушуп бийик тоодогу жарчаларды аралап кетишти бул жерден аларды вертолет менен издешсе да таба алышпайт болчу ызы чуу түшүшкөн солдаттардын казарманы те алыста калды бул мезгилде айланага жарык кирип кыймыл аракеттин баары кадимкидей көрүнүп калган эле күтүлбөгөн меймандар Мұрынғы заман каякка барсам эмне кылсам мынча алтындарды байлықты эмне кылам мен жалгыз керт башыма андан көрө аларды кичинеэден сатып оокат кылып жүрө берсемби улукбек беліне оролгон чүпүрөктү алып жерге жайды Аның ішінде билериктер сөйкөлөр шакектер шурулар тыйындар бар болчу көрдүн оозун бекитерде ичиндеги мүшөктөрдөн жолу чеңгелдеп белине ороп алган карачы ушулардын кесепетінен канчалаган гана адамдар Оо дүйнөгө кетишти булар дагы канча адамдын канына кедерги болот ким билет айтмакчы тигил жактагы байлыкты каякка өткөрсөм ташкент тарапка барсам қоқын желдеттери мени таанып калышы мүмкүн кытай тарапка барганга мүмкүн эмес андыжан ош маргалан тарапка барсамчы ал жакта да мени тааныгандар бар же сары өзөн чүйт көл тарапка кетсемби бирок ал жакта да орус солдаттары келеп баштабадыбы мени тынч жашатканга мүмкүнчүлүк бербейт болуш керек андан көрө мерки тарапка кетип кыргыздар менен аралашып кетсемчи ал жактан мени издеп таба алышмак беле өзбек кыргыздарга караганда ошол казактар менен оокатым түзү өтөт болуш керек ал жакта мени тааныган да эч ким жок аңгыча кандайдыр бир ат дүрбүртүнө окшогон дабышка селт эте башын көтөрө алдыда жайылып тургандарын чогулта кайра белин ороду анан чоң жапайы даракка далдалана алыска көз жүгүрттү те алыста мылтык асынышкан баш аягы жок чубаган орус солдаттары батыш тарапка кетип баратышыптыр булар соо эмес оңой менен мынча көп сандаган куралчан келишчү эмес эле болду болбоду хамза мекен деген тоо тарапка баратышат булар өткөн жолу жыйырмадай орус солдаттарын курчоого алышып бардыгынын баштарын шылый чаап куралдарын тартып алганга булар кекенип алышса керек ал бактын артындагы далдоо жерде атын байлады да жакын жердеги бийик дарактын башына асылып көтөрүлүп чыкты те алыста окшош кийинишкен орус солдаттары кайдадыр шашып баратышканын эми даана көрдү алар хамзалар жашаган тоо тарапты көздөй кетип баратышкан болчу болду болбоду булардын хамзалар менен кагылышуусу болот эмне кылсам эртерээк барып хамзаларга кабар берсемби орус солдаттары келатат деп а балким кокусунан ал жактан окко учсамчы бул жактагы байлыктын баары кимге калат анда кой ач кулактан тынч кулак андан көрө өзүмдүн күнүмдү көрөйүн ушунча жылдан бери тентигеним жетишет хамзанын каракчылары эч кимиси калбай кырылып калса тескерисинче куугунтуктаган эч ким жок кайра мага жакшы болот бактан жерге секирип түшүп жаңы эле атын мине бергенде те алыс жакта башка тараптан өзүн көздөй 5-6 алты атчандардын көрді. алар орыс солдаттарына окшобойт улук атына шапа шупа мине да алардан качып туш тарапка качып жөнөдү алдыға қачса орыстардың солдаттарына кабылмак тигил атчандар мұны көріп калышса керек дару күтүүсүздөн качып жөнеген куралчан адамдын соңунан түшүштү бұлар убайдулла бидің желдеттері болчу улук бек үстөккө атына камчы уруп да болсо бұлардан кутулууну көздеп баратты бирок арттагы куугунчулардын аттары тигиникинен күүлүүрөөк келип экөөнүн аралыгы уламдан улам жакындап келатты эмне кылсам эми буларга кармалчу болсом анда эле ишимдин бүткөнү биринчиден хамзанын адамы экенимди дароо эле тааныйт экинчиден белимдеги оролуп алтындарды көрүп калса дароо эле убайдулла бийге алып барышат мени же ушул жерден эле өлтүрүп алтындарымды тартып алышат аңгыча арт жактагылар мылтык менен тарсылдатып аткылап киришти ал атын канчалык камчылатса да арт жақтағылар улам жақындап келатышты ойлон улукбек ойлон ажалыңдың жеткеніне саналуу ғана уақыттар қалды. тигилерди қарай алтын шакек тыйындарымды чачып ыргытсамбы Балки ошолоро алаксып артта калып жүрүшпөсүн улукбек ұшын ойлоду да чаап баратып, беліндегі белиндеги курун бошотуп чече баштады арт жақта кес кес менен аткылап кууп келаткандардын добуштары кадимкидей угула баштады ал алтындарын да кыйгысы келбей турду бір кезде аға қандайдыр бір ой пайда болды да артында асынып келатқан мылтыгын анан кылычын чечип ырғытып жіберді кош миздүү шамшарын ба же ыргытпасамбы деп біраз ойланып тұрып қой мұның пайдасы тийип калат деген ниетте аны койнуна солотту анан атының башын орыс солдаттары кетип бараткан жакка каратып бурду бир аз жүргөндө эле алдындагы дөбөчөдөн беш алты орус солдаттары сыягы мылтыктын тарсылдаган үндөрүн угушуп буларды билип кел деп чалгынга жиберсе керек улукбек алардан адегенде сүрдөй түштү анткени өткөн жолу хамзанын адамдары менен орустарды курчоого алып бардыгынын баштарын шылый чаап өлтүрүүгө өзү да катышкан баса булар мени таанып билип коюшуптурбы жардамга деп болгон күчү менен кыйкыра тике эле ошолорду көздөй чаап жөнөдү күтүүсүз жерден чыга калышкан орус солдаттарын көрүшкөн арттағы куугунчулар дароо эле аттарының тартышты анан ордыларында біраз бойдалша қайра арттарына бурулушту да чапқан боюнча анша бейгемес эмес ашып көрүнбөй кетишти улукбек қатту чаап келаткан боюнча орыс солдаттарына жеткенден кейін гана ооздугун тарта тезгенен жыйды э ә, ты кто такой ары жақта аны жардына қарап турушкан солдаттардын бирөөсү қиқырды дервиш болып жер кезип жүргөндө орус абышкага жолдош болуп анча мынча орусча сүйлөгөндү үйрөнүп алган болчу өзүн көл жактан ош тарапка келаткан кыргызмын деп тааныштырып кокусунан кокон хандыгынын желдеттерине кабылып калып алардан качып келатканын колдон келишинче түшүндүрүүгө аракет кылды тигилер өздөрүнчө сүйлөшүп калышты может его возьмем с собой переводчиком будет все равно русский язык чуть чуть владеет алар жүрү дегендей баштарын ийкеше өздөрү менен тигини ээрчитип жөнөштү көп өтпөй эле алар ары жакта өздөрүн күтүп турушкан солдаттарга жете келишти солдаттардын бирөөсү жетекчисине барып улукбекти көрсөтө бир нерселерди сүйлөп жатты башкалардан өзгөчө кийинген чычайган муруту бар толмочунан келген жашы элүүлөргө чукулдап барып калган киши тигини бери кел дегендей жаңсап өзүнө чакырып алды анын жанындагы солдат ага котормочу болуп берди сыягы улуту татар окшойт сен кимсиң каяктан келе улук бек көл тараптан ошко бир тууган қына келатканын айтып қолынан келісінше тегелерді шендіруге әрекет жасай баштады алиги толмочунан келген кеше біраз тұрған соң бар жолыңа түш дегендей белгі берді да атын бастырып кете берді тоқтап тұрышқан солдаттар кыймылын ұлантып андан ары жөнөштү Олықбек ордында біраз тұрған соң есіне келе дару атының башын күн чығыш тарапқа бұрды да чаап жүнеді. чет елдік тұтқындар. бүгүнкү заман каныбек менен қақардың сақалчандар менен жүргеніні жиырма күнден ашып кетсе да өздерінің издеген кішлерін тавалышқан жоқ. Егер алар алар жақта жоқ болса, болсо эмне кылабыз каныбек кахарга айрылды. бери жакта өздөрүнчө эс алып отурушкан учурда экөө тең тигилерге окшоп сакалдарын кое берип алар кийген кийимдерди кийип сакалчан талибандар менен махажедтерден эч айырмасы жок болуп калган эле кахар ишенимге кирип ага мобилдик телефон чет элдик жеңил кичинекей автомат эки үч ыргытма граната берилген ал эми каныбек болсо али пистолет менен жүргөн азырынча шашылып кереги жок намангани жуманын канча кишиси бар экенин билбейбиз да тигил таджикистандын жерге тал деген жергесинде булардын ордосу бар балким алар ошол жакта жүрүшкөндүр пока аларды тапмайынча биз бул жактан кете албайбыз анда тапшырма аткарылган жок дегендикке жатат в общем то мен буларга кошулуп кетсем деле болмок кайра кайрылып барганда тигилер сөздөрүнө туруп мени эркиндикке чыгарышабы ким билет бирок мен сөз бергенден кийин сөзүмдө турушум керек Алын үстүнө алиги алтындар қазына байлықтар мені да азғырып, қызықтырып қойды. Бұл ойынға мен де аяғына чейин қатышқым келіп, кызыгуум артууда те мындан дейірлік бир жарым қылым мурун дайынсыз жоголгон кокондуктардын қазынасын қазына өз көзүм менен көргүм келип ары жақтан келген кыргыз жигит буларга тоскоолдук кылды үчөө өздөрүнчө башка темага өтүшүп сүйлөшүп қалышты. Тоу тараптан кетип баратышкан біздің кишилерди өзбек вертолеттору асмандан көріп қалышып, ошол жерде аткылап бомбить этишиптир биздин кишилерден экөөсү курман болушту кечээ кечинде кыргыз солдаттары менен да аткылашуу болуп өттү андан биздин адамдар жабыркашкан жок сыягы тигилерден дагы жабыр тарткандар жок окшойт радиодон уктум болгону солдаттарынын экөөсү жараланыптыр бирок анча оор эмес алар талиптер менен мухажидтердин үрп адаттары жашоолору тууралуу сөз кыла кетишти алиги кыргыз жигит өз башынан өткөнүн айтып берип атты биздин кыргыздарга караганда талибандардын жашоосу алда канча өйдө турат экен мен тигил кабулга чейин барып келбедимби бишкектен эки жигитти алып кетишкен медреседен окутуп чоң молдо кылып чыгарабыз деп молдо болбой эле медреседен окубай эле экөөбүз тең акыры жүрүп ушул жакка түшүп калдык төрт айдай кабулдын өзүндө болдук анан буларга кошулуп тажикистандын жергетал деген жерине келдик менин берки жолдошум ошол жакта калды мен болсо бул жактамын силердин келгениңер да жакшы болбодубу мага кыргызстандан жалгыз эле мен эле болчумун талиптер менен мухажедтердин негизги максаты эмне акырын тигилер угуп калбасын алиги жигит сактана айланасына көз жүгүртүп алды анан акырын шыбырай сүйлөдү сиягы биз жактын тоо аркылуу наркозаттарды муру билгизбей европа тарапка алып өтүп турушса керек кийинчерээк муну кыргыздар да өзбектер да байкап калышып тоскоолдук кыла башташкан өзүңөр деле көрдүңөр өткөн жолу наркозаттарды кантип алып өтүп кетишкен сыягы бул жерди наркотрассага айландыргылары экинчиден өзбекстандагы катуу бийликти майыштырып ал жакка өздөрүнүн бийликтерин орноткусу келишет тажикстан болобу же өзбекстан кыргызстан болобу түрмөдөгү өлүм жазасына кеткендерди эч кимге билгизишпей тыяк жактагылар менен акырын сүйлөшүп сатып алышат имиш андайлардан бул жакта үч төртөө бар ошентип өлүм жазасына чектелип быякка сатылып келгендер ошолордун бирөөсү ошол өлүм жазасына өкүм чыгарган сотту өлтүрөм деп кекенип жүргөнүн өз көзүм менен көргөм биздин кыргызстандан барбы андай кишилер точносын билбейм балким болушу да ыктымал баса айтмакчы мындан үч ай мурун кыргыздар тарабынан өз эрктери менен эки афган жигитти билген укканың барбы улуттар афганбы ооба жок анан ал кайра бир нерсени эстегендей қайрадан күм кетті. баса айтмакчы ооба эки жигиттин кошулганы тууралуу кулагым чалган бирок алар бул жакка бир да жолу келише элек балким жерге талдадыр а балким аларың кабул жакка өтүп кетиши да мүмкүн биз жерге талга бара алабызбы мобул нарко сезон бүткөнчө ушул жерде болобуз бул жакка кыш баш багып суук түшө баштаганда ошол жакка өтөбүз ал экөө тууралуу эмне сурап жатасыңар бул кахар деген жигит да улуту афганец алар менен бир жерден бир аймактан болот экен экөөнү тең тааныйм дейт анда бул жөнүндө тияк жогору жактагыларга айтайынбы жок азырынча эрте бул жөнүндө эч кимге оозуңдан чыкпасын тиякка барганда өздөрү табышып алышат ошол күнү кечке жуук кыргыз тоолорунун ичинен жети геологту кармап келишиптир деген сөздү угуп үчөө тең дароо эле ошол тарапка жөнөштү чатырчадан анча алыс эмес жерде баштарын жерге салша жети адам олтурушуптур алардын жанында колдоруна автомат кармаган махажет турат баардыгынын тең бойлору жапалдаш арық чырайлуу жумалдардан келген кишилер екен қаныбек дароо қызығып кызыгып кетті бұлар кімдер екен экен чет элдиктер бекенби ооба япондор адашып эмне кылып жүрүшөт бул жакта сыягы геологтор окшойт биздин кишилерге кабылып туткун болушуптур булардын бизге эмне кереги бар эмне кылышты тигилер билишет да алар жөн жай эле кармай беришпейт туткунга бир билгендери бар көп өтпөй эле жуман амангани өзү келгенде жерде олтургандардын баары ордуларынан тура калышты сакалчандардын бирөөсү барып жерде отурган туткундарды да тургула деп буйрук берип кирди эле тигилер да аны түшүнүшкөндөй акырындап ордуларынан козголуп тура башташты үші бейишти көрсөткөн кумура түтүк мурунку заман улукбек самаркандда хайрулла деген кишинин мейманканасында болгонуна дээрлик эки аптадан ашып кеткен эле ал үчүн бул жер убактылуу болсо да бейиштин жашоосу болчу жаткан жери жақшы ичкен тамағы да жаман эмес күнүнө семіз қойдың сүлкүлдөгөн етінен алып келет ичкени вино колдо бар алтындын баркы жок дегендей эки үч күндө бир жолу алтын шакек беріп есептесіп қояды. мейманкананын кызматчылары да аға епілдеп жепилдеп кызмат кылышат тамак аш жылуу жұмшақ төшөк даярданғаны аз келгенсип түнкүсүн қыз келіндерді да койнуна салып беришет ал өзі да бул жылуу жұмшақ жерден алыс жаққа кеткісі келмей тұрды белиндеги алтындары түгөнгөндө тигил жакка барып дагы алып келүүнү чечти андан сырткары уютулган муштумдай болгон алтындары бар болчу ошонусу менен да буларга берип эсептешмек ошондой күндөрдүн биринде сакалчан башына ак селдеп оронгон жашы кырк беш менен элүүлөрдүн ортосундагы бир киши келип аны менен ийилип учураша кетти бул дүйнөдө жашоонун эң ырахатын сизге көрсөтөйүнбү күтүүсүз келіп өзінің сунушун айтып жаткан бейтаныш адамдан чочулап аға анча ішенбей турду сен өзің ким боласың чочулабай эле кой мен ушул аймақтың қожойынымын елдерді өздеріне эң керекті нерсе менен камсыздандырып керекті нәрсе нерсе дегениң елдерге элдерге ырахат тартуулай турган керекті зат аны өзің барып көрсең де болот бул менің жөн гана сунушум бир эки барып көр жакса ал затты пайдалан жақпаса өз эркиң болгону бир эки гана жолы өзүң ушундай бай адам болсоң жашоонун ырахаты эмнеде экенин билбейт экенсиң түшүнбөдүм ал эмне болгон адамга ырахат тартуулоочу нерсе жүрү барып көріңіз қарап тексеріп эле көріңіз башка еш нерсенин деле кереги жок Жақпаса кайра кете берсеңиз да болот кана көргөнү барасызбы улукбектин эртеден бери бері иши деле жоқ болчу эмне болгон адамга жыргал тартуулай турган нерсе деп ал кызыга жөн гана барып көргөнү ордунан туруп тегинин артынан ээрчип жөнөдү ал жакка барба деп бери жакта мейманкананын кызматкерлери колдорун жаңсай бир нерселерди баштарын чайкап белги берип жатканын ал байкаган да жок экөө ээрчише мейманканадан чыгышты да кууш тар көчөгө түшүп алышып жүрүп олтурушту капысынан кол салып белимдеги алтындарымды тоноп кетпесин деп ал колтугундагы кош миздүү шамшарын кармап эки жагын сактана карап кетип баратты алиги сакалчан киши артына кылчайбастан алдыга түшүп алып жүрүп отурду анан бийик топурак дубалдуу короонун анча чоң эмес дарбазасына келип токтоду эки жагын карана акырын үч жолу тыкылдатып койду эле дарбаза ачылып экөө ээрчише ичкери кирип кетишти ичинде жаштары ар кайсы курактагы адамдар жүрүшөт чочулабай эле коюңуз Бұлар деле сиз сияқты жөнөкөй эле кишилер кімге зияндары жоқ. жок алиги сакалчан аны бир үйгө ээрчитип кирди кууш коридор менен жүрүп отурушуп кандайдыр бир чоң бөлмөгө баш багышты ичи түтүнгө толуп кетиптир кыдыракей олтурган кишилер алдыларына қойып алған узун түтүкчө менен бир нерселерди соруп өздөрүнчө эч нерсе менен иштери жок башка дүйнөдө жүргөндөй жыргап жүргі отурушат кээлери жыргап каткырып күлүп ар қайсы жерде томолонуп сулап жатқандар да бар экен буларга көңіл бурбай эле коюңуз андан көрө жүрүңүз бул жакка алиги сакалчан киши улукбекти башка чакан бөлмөгө алып кирди ал жерде эки үч адам отурушуптур тургула мындай буга орын бошотуп бергиле анын үнүнө бергілер дароо ордуларынан атып тұрышты. келип отуруңуз бул орунга мырза мобул кумгандан чыгып турган түтүкчөнү көрдүңүзбү мунун ичинде түтүн бар ошону бир эки жолу өзүңө тартып соруп көрсөңүз бирок ичиңерге Жақ жакпаса мен мажбурлабайм қайра кете берсеңіз болады. Ақысын да албайм улукбек жер төшөккө мандаш тоқынып отырды да алиги құмғанға окшош нерседен чыгып турган түтүкчөнү оозуна салды эми түтінді ичиңе тартып соруп көрүңүз улукбек демен ичине тарта түтүкчөнү сорду эле түтүндөн қақап чақап кетті. эч нерсе болбойт дағы сорып көріңіз, Тегенің сөзіні екінші жолу да түтікті оғызына салып сорып көрді. Тамақтары біраз атышып кеткенменен еч нәрсе болған жоқ. Біраз уақыттан кейін чекесі убакыттан денесі мағдырай нымшып денеси башы айлана баштады Дағы сорып көрүңүз деген үнгі түтікті қайрадан оғызын алды аны эки үч жолу сорған соң дене бойы жазыла мағдырай жырғай эле түштү соң айлана чөйрөсү ары бери көчүп өзүнөн өзү көлгісі чыға баштады ары бері басқан адамдар көзіне дөу болып көрініп бирок алардың корккондорун орнына тескерисинче күлкісі келіп жатты. бір малда кичинекей таштар көзіне чоң бол көрүнүп өзүнчө жырғап жыргап каткырып кирди алиги сакалчан эми иш бүттү дегендей өзүнө разы боло аны жайына қойды да акырын сыртқа шығып кетип каалганын сыртынан бекітіп салды улукбек өмүрү көрбеген ырахатка батып Алеге түтүндөн кайф қармап дене бою ушунчалык мағдырап өзүнчө бейіштің бейиштин жүрді. кеч күүгүмдөгү қармаш, бүгінгі заман япон геологтарының махажеттерге туткун болып жүргенінің бері дейірлік 7-8 күнден ашық уақыт өтіп кетті. жеңил желпе тамағы чіп көрініп қалған япондықтар көбінші эт менен сақалчандардың тамақтарына көн албай ичтери өтіп кыйналышты Бұларды туткундарды эмне дейт біздің қожайындар. каныбек алиги кыргыз жигиттен сурай кетти эмне кылышмак эле аларды өлтүргөндөн эч майнап чыкпайт да туткундарды кайра акчага алмаштырганы тагыраак айтканда сатканы жатышат алардын ар бир башы канча долларга бааланган атат азырынча белгисиз кийинчерээк билинет го алар кыргыз жергесинде болгондуктан кыргыз өкмөтү менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзгөнү жатышат жума намангали өзүнүн кармагындагы туткундарды кыргыз мамлекетинин куралдуу күчтөрүнүн жетекчиси менен сүйлөшүүлөрдү уюштурганга жаңы эле даярдана баштаганда ортодо дагы бир окуя болуп кетти каныбек кошулуп чалгынга бараткан топ кокусунан арыктын жээгинде токтоп турган аскер машинасын көрдү те алыстан акырын таштын үстүнө чыгып алып карашса аскер формачан эки үч адам жүрөт таштарга жашылышкан боюнча алардын эмне кылып жаткандарын ар бир кыймылдарын аңдып карап олтурушту алар суу жээгинде олтуруша ортого дасторкон жайылып бир нерсе ичип олтурушту Ертеден бері былк этпей таштын үстүндө жатышкандар акырын ордуларынан козголуша аларды көздөй ууру мышыкча жылып жөнөштү машинелерине келишсе бир да кишиси жок экен баардыгы эч нерседен бейкабар су жээгиндеги көк чөптүн үстүндө жай жайып олтурушат өздөрүн көздөй жакындап келаткан куралчан кишилерди бири да байкаган жоқ. Қачан гана маңдайында автомат сунуп турушкан сакалчан кишилерди көргөндө чоочулаша ордуларынан козголушту бирок кеч болып қалған эле заматтын ортосунда аларды курчап турган сакалчандар бардыгынын колдорун желкелерине алдырды да бирден өйдө тургуза баштады буларды мен билем бул тигил постко тамак аш алып бараткан машине жумасына бир маал так ушул жерден өтүп турганын дайыма көрөм сакалчандардын бирөөсү жетекчисине түшүндүрүп жатты пост блокто канча солдат бар жетекчиси тигилерге суроо берди эле аны каныбек которуп берди тигилер айткандан коркушуп бирин бири карашты сакалчандардын жетекчиси ачуулана автоматын бирөөнүн так чекесине такады эле ал он беш деп айтып жиберди күзөтчүлөр кайсыл жерде жайгашкан паролуңар эмне бардыгы үңкүйүп унчукпай турушту эгерде ушинтип унчукпай тура берсеңер ушул жерден эле ит аткандай атып таштайбыз алиги сакалчандардын жетекчиси ары жактагыларды карап акырын башын ийкеди эле алар автоматтарын шарактатышып затворлорун тарта башташты Бұл жолы да алиги салдат чебеленип айтып жиберди биз пароль жок эле киребиз машинебизди да өзүбүздү да алыстан эле тааныйт болгону бизди байкабай қалышса кароолчуга сигнал берип коебуз дару дарбыз Болып болуптур алиги сақалчандардың жетекчиси тегілерге кеттік дегендей белгі берди эле баардыгы артына болтыра кетишти Салдаттарды алдыға отургузушту да кеттік дегендей белгі берді. машине от алып ордунан козголду суу жегіндегі жайылған дасторкон ошол боюнча қала берді. машине ары бері жүргөндө тақырайып, чөөспөй қалған таштак жол менен жонду ақырын акырын көтөрүлүп жылып отурду ичиндегилер ұлам улам сыртты қойып, коюп унчукпай кетип баратышты алар дағы жарым сааттай жол жүрүшкөн соң те алыста күзөтчү салдаттардың бийик вышкалары тұрған, айланалары текенді зымдар менен тосулган анын ичинде жашыл боз вагонеткалар көзгө даана көрүнө баштады машиненин ичиндеги сакалчандардын тегілерге тигилерге көрүнбөөгө аракеттенгиле дегендей қолын жаңсап белгі берді. алар түшүндүк дегендей машиненин айнегінен оолак боло беришти арадан он минут өткен соң өйдө қарай уңулдап көтөрүлүп келген машине тикендүү зым менен тосулган короонун дарбазасына жетіп келді. бир нерсе болсо атышқанға даяр тургула деген жетекчисинин жаңсоосуна ішіндегілер түшүндүк дегендей белгі беришти жашы 19 тогуздарга келіп қалған эшикти тоскон солдат жигит айдоочуну бир карап башын ийкеп учурашып койду да дарбазаны ача баштады машинедеги айдоочу ага бир нерсе кылып белги берейин деди эле артынан жүрөк тушуна такалып турган автоматтын сүрүнөн чочулай машинесин короонун ичине айдап кирди короонун ичиндеги солдаттар эч нерсе менен ичтери жок бейкапар отурушкан кээлери вагонетканын ичинде кээдери болсо сыртында жүрүшкөн күтүлбөгөн жерден атып чыгышкан автоматчан адамдарга каршылык көрсөткөнгө үлгүрө алышкан жок ушунчалык ылдамдык менен чыгышкан сакалчандардын жарымысы вагонетканын ичине чуркап кирип кетишти жарымдары болсо сыртта жүргөн солдаттардын колдорун желкелерине алдырышып бир жерге топтоп киришти бир аз убакыт өткөндөн кийин колдорун желкелерине алган солдаттар вагонеткалардан бир бирден болуп сыртка чыга башташты бул мезгилде айлана күүгүн болуп калгандыктан короону кайтарып турушкан сыртта жүргөн кароолчуларга бул чак анча байкалган жок анткени салдаттар бұл жаққа даалаларын тоса, сырт жақтарды кунт қойып қарап турушкан Сақалчандар ақырын барып ары қарап турушкан салдаттардың желгілеріне құрал тақап, моюндарынан астынап жүрген автоматтарын сыйрып алышты көп өтпөй эле салдаттардың турушкан мындай күтүлбөгөндүккө таң калыша бейтааныш құралчан адамдарды эми эмне кылышар қарап дегендей карап турушту тигил вагонетканын ичине бир адам керіп кетип ішінен бекитип алды сияғы бұлардың командири окшойт сакалчандардын бирөөсү келип өз жетекчисине түшүндүрүп жатты эки үчөөсү барып вагондун эшигин такылдатышып өзүң чыгып бер деп кыйкырышты эле тигил чыкпай койду автоматтын кундактары менен ургулап эшикти сындырууга аракет жасап көрүштү бирок андан майнап чыккан жок бир аздан кийин сакалчандардын жетекчиси тигилерге кое тургула дегендей белги берди анан ары жактан кандайдыр бир порошок алып чыгып каалганын тегерегине ичине вагондун айланасына сээп чыкты шашпай бери басып келип тигилерге баштагыла дегендей белги бергенде бирөөсү зажигалка менен от койду дүрт этип күйгөн порошок заматтын ортосунда кызыл жалын өрт болуп кылып жиберди вагондун ичи түтүнгө толуп кетти да бир аздан кийин эшик ачылып күрс күрс жөтөлгөн ийнинде полковник жылдызчасы бар жашы элүүлөрдөн өтүп калган аскер формасындагы киши чыга келди ал тигилердин буйругуна баш бербей қолын көтөрбөй койду эле ачууланган сакалчандар булардын командирин автоматтар менен уругулап жиберишти бул көрүнүшкө эртеден бери карап турушкан солдаттардын бир экөөсү чыдай албай кетишип өздерінің командирине болуша сакалчандар менен кармаша айғышқан айгышкан кармаш топқа созылып тегелер тигилер токтобогон соң сакалчандардын жетекшісі экөөнү тең атып таштагыла деп белгі берді бір кезде татыраган автоматтардың үні шығып Екі солдат екі жерде қимылсыз сук жатты күтүлбөгөн кездешүү мурунку заман кайра калыбына келген кезде улук бектин кадимкидей денелери баштары ооруп калыптыр айланасына көз жүгүртө бир нерсени эстегендей дароо белине оролгон бел курчоосун сыйпалады өх кудайым деп чекесиндеги нымшып чыккан муздак тэрин арчыды белине оролгон алтындары ошол эле боюнча экен айланасында эч ким жок болчу күндүзгү жанды магдараткан түтүндүн таасириби баштары сынып ооруп колдору саал паал калтырап калыптыр аны мейманканага чейин эки адам коштой узатып жеткирип келди эртеси күнү эле кечөөгү адам кайтадан пайда болуп ийилип салам берди кечирип коюңуз атыңызды да сурабаптырмын улукбек өз атын айтып жибере жаздап оозун таптап баратып кайра ойлонуп калды үрүмчүдөн хабибуллонун адамдары соода менен самаркандка келип калышы мүмкүн атымды билип калышса дароо кармап алып кетишет аны менен катар хамзанын желтеттерине кабылып калышым ыктымал кой сак болбосом болбойт менин атымдын сага эмне кереги бар ошентсе да сизге кантип кайрылышты билбей турам шаа мырза оозуна келген эле атты айтып таштады охо атыңызга затыңыз жарашып калат турбайбы мырза мен сизди ал акыбалыңызды билейин деп келдим өзіңіздің кандай сезіп қалдыңыз баса кечээ менің сізге тартулаған нәрсем жақты жактыбы Оа ал түн түнді пайдаланған адам өзүн жақсы сезип күчүнө күч эркине эрк акылына акыл кошулат бул мейманканада көпкө болосузбу анын кандай тиешеси бар сага кечирип коюңуз шаа мырза мен тек қана дағы сізді мейманға шақырайын дегем бұл мага эмне эле жармашып алды же алтындарымды билип калып уурдай албай жүрөү бирок кечке чейин эмне жумуш кылмак элем дагы эрмектеп келбейинби анын түтүнү жаман деле эмес экен бул жолу да улукбек өзүнө өзү тигил жакка табити тарта макул болуп сакалчан кишинин артынан ээрчип жөнөдү бул киши баңгизат боюнча самаркандда атагы чыккан усман деген киши болчу адегенде шаар башчысынан куугунтук жеп бирок акырындап аны да колго алып койгон мейманканага келген байраак адамдарды ушундай жол менен азгырып жанындагы болгон байлыгын бүт алып карызга батырып акыры өзүнө баш ийдирип малай кылып алчу бир туугандары же жакындары келсе белчесинен баткан карыздарын өндүрүп алас келгенсип анын өзүн да акчага сатчу эгер сатып алчу тааныштары жок болсо өмүр бою карызынан кутула албай малай болуп жүрүп өтчү улукбектин жөн адам эмес экенин алтындары бар экенин билип Ақырындап тамырын өзім қарай тартып көр азғыра бастаған әле. 2 үч жолу күчтүү апийимди тартқандан кейін эле улукбек та кадимкидей азғырыла бериле баштады мурун тегіл кеше өзгеліп келип жүрсө эми өзі барчу болды. ертеден кешке рахат алып апийимдин таасири менен жерде сулап жататта да кечинде эсине келгенде мейманкананы көздөй жөнөйт аға ақырындап арбалып баратқанын өзі да сезген жок бир эки жолу атайылап бекер тарттырганы болбосо усман эми аны менен эсептешкенге өттү ар бир үч жолу тарттырганга бир алтын шакек же билерк же болбосо сөйкө берет аларды алдын ала берип коет да анын эсеби бүткөнчө күндө барат эртең менен тура калганда эле тигил жакты эңсей баштайт тамакка да анча табити тартпай бүт эңсөөсүнүн баары алиги кумгандагы узун түтүкчө болуп чала була тамактанаары менен эле ошол жакты көздөй жөнөйт мейманканада иштеген кызматчылар аны бир эки жолу ал жакка көп эле азыгыла бербесеңчи акыры өзүңдү алып тынат дегенге баш бербей өздөрүн да уккусу келбей катуу кагып таштаган болчу ошондон кийин тигилер мейли өзүң бил биз эскертип айттык өзүң өзүң кыласың дегендей жайына коюшкан болчу арадан эки аптадай убакыт өткөнчө улукбек баңгизатына башы айланып көзүнө өзү караганга чамасы келбей сакал муруттары аябай өсүп акырындап киши катарынан чыга баштаган арадан эки аптадай убакыт өткөнчө улукбек баңгизатына башы байланып өзүнө да караганга чамасы келбей сакал мурттары аябай өсүп акырындап киши катарынан чыгып бараткан белимдеги алтындар кандай түгөнөт дароо тигил жакка кайра барып алып келем бул жолкусунда көбүрөөк алып келиш керек экен кайра кайра көрдү ачып убара болбой улукбек кууш көчөгө түшүп алып өзү менен өзү сүйлөшүп бараткан бет маңдайынан чыга калган узун чачтуу сулуу кызды жөөлөй өтүп кетти алиги кыз эки кадамдай өтүп барып ордунда тык токтоду да кайра артына жалт бурулуп карады бул мехрибан болчу сакал мурту өскөн асмас сол жак бутуна сылтып баскан адамды шектүү карады аны көзүнөн анан кыймыл аракетинен тааныды улукбек деп кыйкырайын деп кайра чочулай оозун баса айланасына көз жүгүрттү заматтын ортосунда жүрөгү дүгүлдөп чыкты көптөн бери аны унута албай сагынып кусаланып балким жолугуп калармын деп кудайга жалынып суранып о кудайым улукбекти жолуктура көр деп суранып жүрчү кокондогу убайдулла бийдин оң колу болгон абдырахман автобачинин желдеттери өзүн издеп жүргөнүн билип бухарадан самарканддагы эжесинин үйүнө жашырынып качып келген болчу эжеси маджид деген уйгур көпөскө экинчи аял болуп тийип бөлөк үйдө турчу маджиддин үч аялы бар болчу ар бирине апта сайын кезек кезек менен барып түнөп кетип турчу балдызынын келгенине ал анча каршы болгон эмес өзүнүн эжесинен да сулуу бой мүчөсү келишкен көздөрү бакырайган сулуу кызга өзү да көз кырын салып жүргөн таң атпай базарга барып жашылча жемиш алып эжесинин үйүнө кайтып келаткан анан капысынан алги сакал муруту өсүп анча мынча сылтый баскан жүдөө жигит айланасына көңүл бурбастан кууш көчө менен жүрүп олтуруп кичине дарбазасы бар бийик короонун ичине кирип кетти мехрбан дарбазанын жанына келип акырын түртүп көрдү эле ачылбай койду тешигинен шыкаалагандан ичинен эч нерсени көрө албай койду үйүнө келгенде эжесинен кууш көчөдөгү кичине дарбазалуу бийик дубалдуу коргондо ким жашаарын сурай кетти ал жакка кайдан барып жүрөсүң жөн эле жанынан өтүп баратып ичине кирип бараткан табышмактуу кишилерди көрдүм аны экинчи сурабай эла бой эмне болду ал жерде усман деген атагы чыккан апыйымчы киши бар өзүнүн баңгизаты менен келген адамдардын башын айландырып өзүнө баш ийдирип кул кылып алат азыр далай адамдар анын малайы болуп кол алдында иштеп жатышат аларды өлтүрүп койсо да өз эрки ага эч ким эч нерсе дей албайт жалаң апыйыим сатып ошонун эсебинен байып келаткан көпөстөрдүн бири анын азгырыгына бир кирип алсаң оңой менен кутула албайсың малайларын сыртка чыгарабы жок качып кетет деп аларды бий короонун ішінде кармайт ал эми сыртқа кирип шығып жүргөндөрчү алар баңгизатына жаңыдан азғырылып башы айланып беріліп келаткан нэмелер ошентип келіп кетіп жүрө беришет да кандайдыр бир мезгил аралыгында карызга бел, батып усманға қандайша малай айланып қалғанын өздері билбей сезбейді сезбей да калышат муну укканда мехрибандын жүрөгү мыжылып эзилип кетті. чын эле ошондойбу демек улукбекти куткарып алууга али мүмкүнчүлүк бар экен да ох жаным кудай бар чын болсо сүйгөнүмө жолуктура көр көптөн көп суранам ертесі ертең менен мехрибан алиги бийик дубалдуу тааныш келіп келип көз жүгүртүп турду кандайдыр баштарын жерге салып өзіменен өзі сөйлескен сүйлөшкөн дарбазаға дарбазага келишет да акырын жолу тарсылдатыша эшик ашылғанда дару ичкерге кіріп кетип атышты бір маалда те алыстан сол бутуна сылтый баскан кечэөкү өкі мурту өскөн жүдөө киши өзү менен өзү сүйлөшүп келатканын көріп жүрегі тим эле туйлап Оа ооба ошол мен улукбегим мехрибан аны жазим дебей тааныды бирок улукбек айланасына көңүл да бөлгөн жок өзү өзі өзү сүйлөшө дарбазага жакындап келди улукбек кандайдыр бир тааныш үнгө селт эте түштү да жаңылыш калдымбы деп айланасына көз жүгіртіп алды улукбек экинчи үнгө башын көтөрө тақ бет маңдайында мөлтүрөгөн сулуу тұрғанын көрді көрдү мехрибан сенсің бе ооба менмин менмин жаным ал өз эркин кармай албай ага кандайча боюн таштаганын өзү да сезбей калды капчыгайдагы атышуу бүгүнкү заман махажеддер менен талиптердин бул жоругу кыргыз аскердик күчү тургай боордош өзбек солдаттарына да жакпай калса керек эки тараптан тең кысым көрсөтүп тоо арасындагыларды тынымсыз аткылоо мурдагыдан да эки эсе күчөп кетти тез ішінде ичинде чогулган согушчандардын жетекчилери жума намангани өзүнүн тапшырмасын беріп жатты өзүңөр кырдаалды көріп турасыңар тез аранын ичинде туткундардын баардыгын бул жерден алып кетишибиз керек тажикстан жерге тал антпесе туткундарды тегілер кайра бошотуп алышы мүмкін. кана кимди дайындайлы Бұлар жеткіріп барғанға. бат эле он киши дайындалып алардын ішінде кахар да бар болчу ал эми каныбек болсо өзү суранып кошулду кеч күүгүмдө бары тұтқындарды алып кетуге даярдан пашташты. тоо ішінде жүрген ыңгайлуу ылайыктуу он 5ешек анан 3 топоз берілді. Түнкі саат бирден өтіп, экиге чуқылдап қалған маалда бардығы жапатырмақ тырмак ордуларынан олышты. асманда ай жоқ болгондуктан тоо қап капкараңгы болып, көзгө сайса көрүнгүс бирок көздер көздөр көніп, он кадам жердеги караандар кадимкидей байқалуда бұлар тамеки тартуға ширеңке жандырып же кол фонар күйгүзүүгө сүйлөшүүгө қатты тыюу салынган болчу биринин артынан бири ээрчише узун болып чуалышкан караандар тымызын жыла қатты ылдамдык менен жүрүп олтурушту сүйлөшүүгө да тыюу салынгандыктан кахар менен каныбек да көпчүлүктүн шаарына кошула унчукпастан кез кез бирин бири -бірі карап коюп жүрүп олтурушту булардын максаты чек арада эч кимге көрүнбөй тоо беттеп ары жагына өтүп кетүү эле бир сааттан ашык жол жүргөндөн кийин алдыда жол баштап келе жаткан булардын жетекчиси бир нерседен шек ала токтогула дегендей белги берди эле баардыгы бир ордунда седейип катып калышты эки жагы тике жар ортосу куш булөткөөл коркунучтуу жер болчу жол башчы ишенимдүү эки адамын алдыга чалгынга жиберди бир аздан кийин алардын куушча сайраган үнү угулду эле жолбашчы кеттік дегендей белгі беріп, бір орнында қатып тұрғандардың баардыгы кыймылдарын улантышты Кес-кес аттардын алдынан шығып, жай каалгып шығып баратқан чаңдар ғана кыймылды билгизүүдө туяктардын теген тиген үндері болбосо айланада эч дауыс жоқ. күтілмеген жерден туш тараптан жарықтар пайда болып, жогору жақтан кыйкырган үн чыкты ордуңардан бұл этпегиле силер курчоодосуңар көз ачып жумганча ат ешек, топозды кетип баратқандар жерге шыпырылып түшшіп, ар кайсы жердеги таштарға далдалана беришти Заматтың ортосунда жымжырттык бұзылы, айланада автоматтардың өні жаңыра ызы чууга толуп кетти жогору жактагылардан дагы төмөн жактагылар катуу каршылык көрсөтүп автомат мылтыктар менен тындырбай аткылап атышты Қараңғыда арбері бери кыйма автоматты ноқтордың қыпқызыл октордун кыпкызыл от болуп учкан таштарга тийип от чагылышканы кадимкидей көрүнүп турду курчоодогулардын эки үчөөсүндө түнкүсүн күндүздөгүдөй кылып көрсөтүүчү дүрбүлөрү бар снайпер мылтықтары бар болчу ошолор менен артыкчылык кылып атты сакалчандардын кээ ат топоз ешектерге далдаланышып жогору жактагыларга жооп қайтарша автоматтар менен атышууда бир кезде туруп турган аттардын экөөсүнө ок тийип алар каттуу кош куруша оңкосуна сайылышты аттарды далдоо жерге жетелегиле жол башчысынын акырын чыккан добушуна бир экөөсү ат топоз эшектерди жарчанын түбүнө алып кетишти каршылык көрсөткөнүңөрдү токтотуп багынып берсеңер биз дагы аткылоону токтотобуз жогору жактан чыккан добушка төмөн жактагылар жооп кайтарышып мурункудан да катуу аткылап киришти бир аздан соң жетекчи бул жерге катуу куралданышкан беш адамды калтырды да артымдан ээрчигиле дегендей белги берип туткундарды коштоп коктунун боору менен жылып жөнөдү калган бешөө тигилерди алаксытып бир мүнөтчөлүк тыным албай аткылашып алардын көңүлдөрүн өздөрүнө бурдурууга аракет кылып жатышты жолбашчы бул тоонун жер шартын жакшы билгендиктен улам от чыкпаган тарапка божомолдоп багыт алып акырын жылып келатышты эгер үн чыгарып же тигилерге белги бере турган болсоңор үн чыкпас пистолеттер менен дароо эле атып таштайбыз деп туткундарга эскертилген болчу алар дагы жетекчинин сөзүнө моюн сунуп артык баш кыймыл жасашкан жок беш адам менен кошо ат топоз эшектер да артта калышты арадан жыйырма мүнөттөй убакыт өткөндө акырын жылып келаткан ээн капчыгайга түшүштү те арт жакта эки тараптуу атышуулар кыйкырган үндөр али жаңырып жатты бул кандайча курчоодон жөндөн жөн чыгып кетишкенине жол башчынын жер шартын аябай жакшы билгенине көй чеберчилигине каныбек таң калып жатты бир аз соң курчоодон суурулуп чыгышкан топ тажиктердин жергеси тарапка багыт алыша ылдамдыктарын мурункудан да катуулатышты те алыста автоматтардын атылган үндөрү алигече кулакка угулуп